биз жогоруда кийинки мүчөсүн алыш үчүн мурдакы мүчөсүнө кандайдыр бир санды кошуу менен алган мисалдарды караганбыз азыр бизге бир башкача удаалаштыкты карап көрөлүк биринчи мүчөсү эки болсун аны экиге көбөйтсөк төрт аны экиге көбөйтсөк сегиз аны экиге көбөйтсөк он алты отуз эки жана ушул сыяктуу болсун дейлик Екінші мисал мұны бірінші удаалаштык деп коеюн Екінші, кандайдыр бир бөлчөктөр менен даг удаалаштыкты алып көргөзөлү биринчи мүчөсү 1 бир болсун муну экиден 1 көбөйтсөк сегизден бир 1, экиден бирге көбөйтсөк он алтыдан бир муну экиге көбөйтсөк отуз экиден бир жана башка ошондой удаалаштык алынат Екінші удаалаштык дейли Бірінші удаалаштыктын İkinci müçesinden başta ağır bir müçesi alış üçün murdağı müçünü ikiye göbettik. Tört dalış üçün ikin ikiye göbettik. Sekiz dalış üçün 4 de ikiye göbettik. Canavaş koş yaptı. Alemi ikinci da olsa ulan giyin ki için alış üçün murdağı müçünü ikiden bir göbettik. 8-ден төрт сегизден 4 алыш үчүн муну төрттөн бирди экиден бирге көбөйттүк он алтыдан бирди үшін үчүн 2 экиден бирге көбөйттүк жана башка ошол сыяктуу мындай удаалаштыктар геометриялык прогрессиялар деп аталат демек геометриялык прогрессия болсун үчүн экинчи мүчөсүнөн баштап улам кийинки мүчөсү өзүнүн мурдагы мүчөсүн турактуу бир санга көбөйтүүдөн алынган удаалаштык geometriyalık progresiya olu teken. Bu progresiyadan birinci müçönü A1 desek, ikinci müçönü A2, üçüncü müçönü A3 desek, o şol siyaktu eninci müçösün, eninci müçö, cana başka müçülürge bar bulut. A1, birinci, birinci müçö, A2, ikinci müçö, A3, progresiyanın üçüncü müçösü. Bunda Giyin ki alışı için, murdağı müçönü, tıraktığı bir sanga, göbekti. O şon biz kumenen belgileyiz de bunu ayırma defa atıyoruz. Bölüm. Bölüm de atıyoruz. Bölüm. Emne müçönü degende konu tavışı için, giyin kim müçönü, misal için ayen içi müçözü, нден мурдакы мүчөсү n минус 1ге бөлүү менен табылат ошондуктан ку биринчи бөлүмү деп аталат ал эми ушул геометриялык прогрессиянын каалаган мүчөсүн табыш үчүн биринчи мүчөнү көбөйтөт экенбиз бөлүм куга даражасы n минус 1ге. прогрессияны мүчөлөрүн табуунун формуласы дагы бизге белгилүү прогрессиянын н мүчөсүнүн суммасын табыш үчүн б биринчи мүчөнү ку инчи даражасынан минус бирди кемитип көбөйтөбүз б бирге бөлүмүндө болсо q минус бир ма формула геометриялык прогрессиянын мүчөлөрүнүн суммасын табуунун формуласы деп аталат экен эми bir neçe misal menen e, çıkarıp görsötsük. Yani progresiyanın üçüncü müçüsü minus üç kabara var bolsu. Alemi altıncı müçüsü minus seksen birge bara var bolsu deyit. Uşul progresiyanın beşinci müçüsü emnege bara var deyit. Beşinci müçüsün tapkala deyit. Anda...

муну биз мынаберки формуланы пайдалану менен жаздык анда эки белгісіз бар эки теңдеменин системасы пайда болду бул системаны чыгарыш үчүн муну бірінші теңдеме деп коелук а муну экинчи теңдеме деп коелу экинчи теңдемени бірінші теңдемеге бөлөбүз же биринчини экинчи теңдемеге бөлсөк деле болот азыр біз экинчи теңдемени биринчи теңдемеге бөлөлү қандай қылып бөлөбүз барабардыктын оң жагын оң жагына сол жагын сол жагына бөлөбүз башкача айтканда экинчи теңдемени биринчи теңдемеге бөлсөк а бир көбөйтүлгөн кнун беш даражасын бөлөт экенбиз а бир көбөйтүлгөн qнун квадратына барабар минус сексен бирди бөлөбүз минус үчкө оң жагын оң жагына сол жагын сол жагына бөлдүк а бир менен а бир кыскарып кетет qнун 5 даражасын кунун 2 даражасына бөлсөк qунун үчүнчү даражасы калат минус сексен бирди минус 3 бөлсөк жыйырма жети калат т к демек кунууну бұл барабардыкты кандай деп түшүнсөк болады. Қайсыл санды кубка көтөрсөк жыйырма жети чыгат дейт демек ку барабар анда үч болот экен барабар табылды так берилген системадагы биринчи теңдемедеги кунун ордуна койсок а бир көбөйтүлгөн үчтүн квадраты барабар минус үчкө муну чыгарсак үчтүн квадраты тогуз коэффициент катары биринчи жазсак а биринчи барабар минус үчкө а биринчини табыш үчүн Minus 3 tü 9'a bölüz. O şeyin tip A birinci, başka çaytkanda geometriyalı progresiyanın birinci müçösü 3 bir birge e var bunu teken. Birinci, üçüncü, birinci müçö tavılganda A 5 tü tavu ancal, e, B 5 tü müçösün tavu ancalık orçuluğa durmaydı. Anda e, B 5 tü müçösün tavalık, 5 tü müçösün 45 inci müçösün e, tavuş üçün formuladağı formuladağı berilgen tengdeme degi C birinci C ikincinin orduna koysoq bolot biz birincinin orduna koysoq birinci müçö minus 3 dön 1 boldu Q'nun kvadratı bara var minus üç. da bu yerden e, б бешинчини таап атканбыз б бешинчибиз б бешинчини б бешинчини мындай кылып табат екенбіз б беш барабар б биринчи көбөйтүлгөн qнун төртүнчү даражасы анда б бешинчи барабар б биринчи минус үчтөн бирге барабар көбейту q табылды үчтүн төртүнчү даражасы барабар минус 3-тен 1, конын 4 даразы, 3-тен 4-нчу даразасы бұл 81-ге бара бар. минус 81-ді 3-ке бөлі, себебі 81-дің бөлімінде 1 бар деп есептесек, 27-ге бара бар болады. Ошы әнтіп, біз іздеген ұшыл геометриялық прогрессияның 5-нчі мүчесі минус 27-ге бара бар болды.